Бүгүнкү күндүн орчундуу жаңылыктар топтомунан кыскача тааныштырабыз. Владимир Путин бизге жөн эле эмгек мигранттар эмес, тилибизди, салтыбызды билген адамдар керек. Кыргызстандыктар эски унааларын жаңы электромобилдерге алмаштыруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Абаны булгап жаткан бардык эски машиналарды чогултуп ээлерине электромобилдерди беребиз. 1800 үй бүлөгө турак жай Ислам өнүктүрүү банкы Кыргызстанга $79 миллион бөлүп берет. Медиктерге кол көтөргөндөрдү 8 жылга чейин кесүү каралууда. Мыйзам долбоору. Жомоктогда үй Rolls-Royce Lexus 570 УКМК Көлбаев менен байланышкан деп дагы бир бизнесменди кармады. Владимир Путин бизге жөн эле эмгек мигранттар эмес, тилибизди, салтыбызды билген адамдар керек. Орусиянын президенти Владимир Путин эмгек миграциясынын жетишсиздиги орус экономикасына терс таасирин тийгизерин айтып, олуттуу миграциялык саясаттын жоктугу менен күрөшүүгө убада берди. Бул тууралуу ал Санкт-Петербургдагы эл аралык экономикалык форумдун пленардык жыйынында билдирди. Анын айтымында өкмөткө бул жааттагы көйгөйлөрдү чечүү тапшырылды. Орусияда миграциялык саясат туура түзүлө элек, өлкөдө жаңы келгендер менен көйгөй жок деп айтууга болбойт. Бизге жөн эле эмгек мигранттар эмес, белгилүү бир квалификациядагы даярдыгы бар, тилибизди, салтыбызды билген адамдар керек, деди Путин. Орусияда миграция тармагындагы көйгөйлөр 22 мартта Москвада 145 адам набыт кетип, 550ден ашуун жарат алган теракттан кийин активдүү талкуулана баштады. Маалымат булагы Суперкейджи. 1800 үй бүлөгө турак жай Ислам өнүктүрүү банкы Кыргызстанга $79 миллион бөлүп берет. Президент Садыр Жапаров кечээ 7-июнда Ислам өнүктүрүү банкынын президенти Мухаммед Аль-Жасерди кабыл алды. Эки тараптуу кызматташтыкты мындан ары тереңдетүү жана биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу маселелери боюнча пикир алмашуу болду. Мамлекет башчысы Ислам өнүктүрүү банкы менен эки жактуу өз ара аракеттенүүнүн олуттуу жыйынтыгы катары Менин үйүм 2021-2026 турак жай программасыз саналарына басым жасады. Анын алкагында калкты турак жай менен камсыздоо үчүн Ислам өнүктүрүү банкы Кыргызстанга $79 миллион бөлүп берет. Бул каражатка болжол менен 1800 үй бүлөнү социалдык турак жай менен камсыз кылуу пландалууда. Ошону менен бирге Садыр Жапаров энергетика тармагындагы ири долбоорлорду ишке ашырууга өзгөчө көңүл бурду. Бул өңүттө ал Ислам өнүктүрүү банкына Камбарата 1 ГЭСинин курулуш боюнча долбоорго финансы институтунун катышуу мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуштады. Өз кезегинде Ислам өнүктүрүү банкынын президенти Мухаммед Аль-Жасер Кыргызстан өзгөчө табиятынан улам жашыл энергетиканы өнүктүрүү үчүн зор дараметке ээ экенин баса белгилеп, ири долбоорлорду жүзөгө ашырууда кызматташууну мындан ары тереңдетүүгө даяр экенин билдирди. Мухаммед Аль-Жасер ошондой эле кичи ГЭСтерди куруу, адам ресурстарын өнүктүрүү, жакырчылыкты кыскартуу жана социалдык жактан аялуу үй бүлөлөрдү колдоо боюнча долбоорлорду каржылоону кароону сунуштады. Президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын социалдык экономикалык өнүктүрүүгө жана бакубаттуулук деңгээлин жогорулатууга кошкон олуттуу салымы үчүн Ислам өнүктүрүү банкынын президенти Мухаммед Аль-Жасерди достук ордени менен сыйлады. Маалымат булагы Серепкейжи. Кыргызстандыктар эски унааларын жаңы электромобилдерге алмаштыруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Бул тууралуу урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Севашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Ислам өнүктүрүү банкынын башчысы Мухаммед Аль-Жасер менен жолугушууда билдирди. Өлкө башы Сокулук райондук кытайлык компания менен биргеликте жылына 80 миңге чейин электромобилдер чыгарыла турган автозавод курулуп жатканын белгиледи. Бул завод ишке киргенден кийин абаны булгап жаткан бардык эски машиналарды чогултуп ээлерине 10-15 жылга лизингке электромобилдерди беребиз. Долбоорду ушул жылдын аягында же келерки жылдын башында ишке ашырабыз, деди президент. Ал ошондой Жапаров Кыргызстан аймагынан баарын жашыл экономикага, жашыл энергетикага айландырганга көптөгөн аракеттер жасалып жатканын кошумчалады.
Жомоктогда үй Rolls-Royce Lexus 570 УКМК Көлбаев менен байланышкан деп дагы бир бизнесменди кармады. Маркум Кримтөбөл Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобун каржылаганга шектүү кармалды. Бул тууралуу УКМК кабарлады. УКМК тарабынан козголгон кылмыш ишинин алкагында Братский круг эл аралык кылмыштуу тобуна кирген Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобун Бишкек нефть компаниясы, Jackson май куючу станциялар тармагынын негиздөөчүсү жана ээси НАМ тарабынан каржылоо фактысы аныкталган. Кылмыш ишинин алкагында НАМ Көлбаев менен ишкерликти жүргүзүү үчүн колдоо алуу максатында байланыш түзгөндүгү, бул үчүн анын кылмыш ишин бир нече жолу каржылагандыгы жөнүндө далилдер алынды. Кармалган жаран УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди деп билдиришти УКМКдан. УКМК тарабынан учурда аталган кылмыш ишинин алкагында жогорудагы укукка каршы жоосундарга тиешеси бар адамдардын чөйрөсүн аныктоого багытталган тиешелүү иш-чаралар улантылууда. Маалымат булагы Суперкейджи. Медиктерге кол көтөргөндөрдү 8 жылга чейин кесүү каралууда. Мыйзам долбоору. Документте медицина кызматкерлери иш учурунда бейтаптардан же алардын туугандарынан зомбулук көргөн учурлар көбөйүп кеткени белгиленген. Медиктерге кол көтөргөндөр жазанын күчөтүүнү сунуштаган мыйзам долбоорунун депутаттар тобу демилгелеп, ал жогорку кеңештин сайтына жарыяланды. Мыйзам долбоорунун негиздемесинде медицина кызматкерлери милдетин аткарып жатканда бейтаптардан же алардын туугандарынан зомбулук көргөн учурлар көбөйүп кеткени жазылган. Ал эми учурда мыйзамдар боюнча калачандар жетиштүү деңгээлде коргоого алынбаганы белгиленген. Мындан улам медиктерди коргоо максатында бир катар мыйзамдарга өзгөртүүлөр сунушталды. Мисалы, кылмыш жаза кодексине төмөнкүдөй өзгөртүүлөрдү киргизүү каралган. Медиктерге милдеттин аткаруу учурунда ишине тоскоолдук кылып, ден соолугуна жеңил залал келтирсе, олуттуу эмес материалдык, мүлктүк зыян кылса, кол көтөргөндөр 2 айдан 1 жылга чейин түзөтүү жумуштарына чегилип, же 25 миңден 50 миң сомго чейин айыпка жыгылат. Кол узундар күч колдонуп медицина кызматкерлеринин ден соолугуна анча оор эмес же оор залал келтирсе, ири зыянга учуратса, 50 миңден 100 миң сом төлөмдөр болот, же 1 жылдан 3 жылга чейин эркиндигинен ажырайт. Калачандардын ден соолугуна өзгөчө оор залал келтирип, өтө ири материалдык зыян келтиргендерди 3 жылдан 5 жылга чейин кесүү каралган. Бейтаптын ден соолугуна өзгөчө оор залал келтиргендер 5 жылдан 8 жылга чейин эркиндигинен ажыратылат. Мындан тышкары, укук бузуулар жөнүндө кодекске медиктин ишине кийлигишүү, сөгүү, мазактоо жана кемсинтүү, анын ичинде жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу алардын ишине тоскоолдук кылгандарга 10 миң сом айып салуу киргизилүүдө. Ошондой эле саламаттык сактоо уюмдары медиктерди коргоого багытталган иштерди коргонуу каражаттары, техникалык жактан камсыздоо, күзөтчү коюу, укук коргоо органдары менен кызматташуу жана башка жүргүзүүгө милдеттендирилген. Мыйзам долбоорунун негиздемесинде ак халатчандарга кол көтөрүлсө, медик эле зыян тартпастан, ал дарылап жаткан бейтаптардын сакайышына да зыяны тийиши ыктымалдыгы белгиленген. Эске салсак, буга чейин да буга үндөш мыйзам долбоорунун эл өкүлдөрү Мирлан Самыйкожо, Жылдыз Садырбаева, Акылбек Төмөнбаев, Жанар Акаев жана Нилуфар Алимжанова демилгелеген. Медиктерди келекелеп аларга кол көтөргөндөрдү 5 жылга чейин эркинен ажыратуу сунушталган. Ал эми жогоруда сөз болуп жаткан мыйзам долбоорун булардан башка парламентарийлер алып чыккан. Депутат Акаев март айында медицина кызматкерлерине кол көтөргөн соңку окуяларды эске салып, 2023-жылы эле ар кандай себеп менен 2125 ак халатчан кызматын тапшырганын айткан. Маалымат булагы Назар Ньюс. Садыр Жапаров Асман шаарынын курулушу башталганын билдирди. Президент Садыр Жапаров 7-июнда Ислам өнүктүрүү банкынын президенти Мухаммед Аль Жасер менен жолугушууда Ысык көлдө Асман шаарынын курулушу башталганын билдирди. Анын айтымында, бул шаарда электробустар жана электромобилдер гана каттайт. Ал жерде электр энергиясы күн жана шамал станциялары аркылуу берилет. Экологияга эч кандай зыян болбойт, деди президент. Бул эко шаарда алдыңкы санариптик телекоммуникациялык технологиялар колдонулары мурда маалымдалган. Жолугушууда ошондой эле эки тараптуу кызматташтыкты мындан ары тереңдетүү жана биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу маселелери боюнча пикир алмашуу болду.